Алина аттуу кыргызыбыздын кызы азыр ушул финалдык беттешке чыгып жатат. Россиялык атаандашын жеңе алабы деген суроо бар. Женщины. Весовая категория 75 килограмм. 75 килограмм салмактагы финалдык беттеш. На помосте В Нелли Тамаш вырывается вперед. Венгрия. Platform B. Tamás Nelly, Hungary is leading 1-0. Мынакей, Алина азыр ушул таякты биринчилерден болуп кармады. Финалдык беттеш, атаандашы россиялык, 75 килограмм салмактагы чемберлик айымдар арасындагы кимиси жеңүүчү чыгат? Сиздер менен чогуу бирге баамдайлы. Алина Алексеева, мастер спорта России. О, так, калыс ышкырыгы жаңырды. Таякты болушунча Алина тартыш керек, бул жерден бербеш керек. Атаандашы туш тарапка чуркап аракет кылууда, бирок таякты тартып кетти. Нина Сияна Ивашева. Атака и золото! Салам, достор! Бүгүн мен сиздер менен кызыктуу жаңылыкты бөлүшөм. Bet1 тиркемесинен сиз көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдү жана сонун иш аракеттерди таба аласыз. Жаңы колдонуучулар үчүн эң сонун бонус бар: биринчи депозитти эки эсе көбөйтө аласыз. Жеңиш менен баштоону каалагандар үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Платформада сиздер ММА, футбол жана башка спорт түрлөрү боюнча кызыктуу нерселерди таба аласыздар. Bet1да эсепти толуктоонун бир нече заманбап ыкмаларын, анын ичинде ыңгайлуу жана ыкчам ыкмалары бар. Демек, баардыгы сиз үчүн жеткиликтүү. Платформанын шилтемесин мен комментарийге тиркеп койдум. Өтүңүз, жеңишке жетип, бонуска ээ болуңуз. Эс алуу күнү, баарыбыз үйдөбүз. Андыктан убакытты башкага бөлбөй, ушул кыргыздын спортчуларын, кыргыздын желегин көтөрүүгө аракеттенип жаткан спортчуларыбызга күйөрмандык кылалы. Аны бирге ЭЛТР Билим Илим телеканалы жана ЭЛТР Билим Илим Ютуб каналы менен чогуу күйөрмандык кылыңыздар. Экинчи таяк үчүн болгон таймаш: россиялык атаандашы жана Кыргызстандын кызы, Кыргызстандын спортчусу Алинанын ортосундагы беттеш, 75 килограмм салмактар ортосундагы. 1-0 ведет. Против нее сражается опытная спортсменка из России. Алина. Калыстын ышкырыгы жаңырды. Алина аракет кылыш керек, күчүн жоготпош керек дагы, тартып таякталыш керек, алтын керек Кыргызстандын капчыгына. Тарт, тарт, Алина, тарт! Предупреждение получает. Эскертүү берди бул жерден Алинага чыканагын колдонгондугу үчүн. Счет по-прежнему 1-0. Эсеп саны 1-0. Дагы деле дагы мүмкүнчүлүк бар. Анастасия Галкина на помосте Б выходит вперед в финальном поединке. Бир эскертүү берди. Эгер экинчи эскертүүнү ала турган болсо, эсеп саны теңелип калышы мүмкүн. Андыктан Алинага күч кубат берели. Калыстын ышкырыгы жаңырды. Тартат! Баракелде! 75 килограмм салмактар арасында, кыз келиндер арасында Алина. Победу одержала Назия Элибашева, Кыргызстан. Кыргызстандын капчыгында дагы бир алтын, урматтуу көрүүчүлөр.